О, балам, эмне болду, эмне болуп жыгылдың? Саат канча болду? Сабакка канчага барат элең? Ата, сегодня же вторник. Занятие начинается в 1:45. Э, уулум, балам, келчи, экөөбүз отуруп мындай сүйлөшөлүчү. Эне тилибиз жөнүндө бир осуят айтып берейинчи сага, балам. Тилдин өмүрүн, узактыгын ошол тилде сүйлөгөн элдин өз эне тилине жасаган мамилесине көз каранды болот, балам. Өз тилиңде сүйлөбөсөң, өз тилиңде ойлонбосоң, өз тилиңде китеп окубасаң, мээ өз элине какшып калган талаасына окшош болот. Сүйлөбөгөн тилде түбөлүксүз болот, зарылдыгы болбогон тилде жердин керектен чыгат да, балам. Тилибиз башка тилдердин арасында кадыр баркын, салмагын жоготот. Тилибиз бар эгемен, эркин өлкөдө жашап келатабыз да. Андыктан тил урматтоо ар бир жарандын милдети. Ар дайым өз тилиңди туу тутуп, сыйлап жүр, уулум. Жайга барганда, жумушка киргенде өз эне тилиңде иш алып бар, балам. Кийинки муундарга, өзүңдүн урпактарыңа мага окшоп ушул эне тилиң жөнүндө, кыргыздын улуттугун, баалуулугун айта жүр, балам. Саламатсызбы, эже! Эмне маселе боюнча келдиңиз эле? Саламатсызбы! Менин атам быйыл 63 жашка чыгат. Ошого пенсияга чектетели деп эле. Эмне документтер керек? Азыр, бир минут. Соцфонд. Здравствуйте, добрый день. Да, правильно попали. До свидания. Улан Төрөев, айтыңыз. Эмне документтер керек? Hello, how are you? Okay. Өзүн урматтаган эл тилин урматтайт.